Мухаммед пайгамбар баяны дастанын улантабыз, бешинчи бөлүк. Өмүрбүбү Бегелиева. Андан ары нелер болгон? Аппак таңдар атканда, Мухаммеддин жолун улап, жерде баары басканда, Кудай бирөө деп айтышты, Куран окуп кайтышты, аяттарды жатка сайрап, медреседе жатышты. Туулдуңбу кайрат кылып, жашай билгин салып мээр, куйтуланба сен эч качан, карманаарым мухан шер. Баян кылам, уккун, журтум, Мухаммеддин каттарын, мурункунун аяттарын, азыркынын сактарын. Арман кылба, о адамзат, Азазилди жок кылгын. Жогоркудан Кудай айтты, эмне минтип олтурсуң? Жөн олтурбай кайрат кылгын бүт баарың, жакшылыкты арттыра бил, жамандыкты катпагын. Кудай деген бирөө болот, уккун, журтум, айтайын. Мухаммеддин бул саптарын мен кайталап жатайын. Кудай деген бирөө болот, эң бир сулуу асыл зат. Кудай деген бирөө болот, ыйык, тунук, көөнү шат. Сын сыпаты төгүлгөндөр, уккун Кудай сөздөрүн. Араздашуу болбосун дейм, чукуп кара көздөрүң. Чоочуркаба, о адамзат, чындык жайын угуп ал. Чакырыкты салдым бүгүн, Мухаммеддин сыйы бар. Мухаммеддин жашоосунан айттым үзүн баянды, калтырбастан жазуу кыйын, толук бойдон аянды. Тээ качанкы окуялар айтып кайра баштадым, азыткынын жолун бууган Мухаммеддин жаш чагын. Жар боюнда тик турганда, жаңы гана ай толсо, сүт иримге көзүн ымдап, көөдөнүнө ыр толсо, акыл калчап салмактаган Мухаммеддин дидары, мурункудан сүйкүмдүүрөөк чыгып жатты ырлары. Билесиңби, о калың журт, бул дүйнөдөн тапканым, журтка арнаган Алла жолун элге кайра айтканым. Кутман журттун уюткусу, араб эли кыйналса, азыткынын жолун буучу адамдар ыйласа, жер бетинде нелер болот? Оордуктар топтолот, калтыраган жүрөктөрдөн дүйнө барып козголот. Кутман курак 40 жашымда такты алып ааламдан, пайгамбарлык касиетти мен Кудайдан ала алгам. Карап көрчү туш тарабың, карааныңдан кагылам, канткен күндө акыйкатты ала аласың зарылган? Жаап жашырбай арамдыкты ар адамга сөз берсем, макулдукту берер белем көп иштерди өзгөртсөң? Ойлор топтоп шатыратып алааматты салаарын, азгырыктуу жолду бууган мен Кудайдын адамын. Сезе билип кабыл алсаң, өнүп өсөр кадамың, байыркынын батасынан гүлдөй болуп таалайын. Билесиңби, ошол кезде айткан менин сөздөрүм алааматты түшүргөндөй алдан тайгыз көздөрүм. Кыйынчылык жок кылам деп акылмандар баш кошкон, адамдарды алга сүрөп, алы күчүн топтотсом, козгой албай абийирсиздик кетсем, анда эмне болот? Азизилди жок кылбасам, сормо сазы коштомок. Жуй билсек күнөөбүздү, күркүрөгөн үн келер, адамзат алааматты токтоттуруп, Кудай бизге сөз берер. Жума бойлоп күтсө менден жакшылыктын жышаанын, жадыраган элим, журтум жер бетинен эс алсын. Уктум бекен дайра сөздү, чыктым бекен кумардан, чындык жүзү болгон кезде абийирсиздик кунарган? Алла Таала айткан сөздү эл ичине жаярмын, эрксиз болсом башкара албас жер түбүндө калармын. Муну ушинтип Мухаммедке ажайыптуу таң атты. Кезигишкен пайгамбарлар сүйлөп бирден баратты. Аса таяк алган Муса арттан келип, акырын Мухаммедке колун коюп: «Мында неге чакырдым? О Мухаммед, уккун сөздү, урмат кылган мүнөттү, улуулуктун сыйы ушул, бердим сага чоң өрттү. Кабыл алгын жангын ылдам, жалбырттагын күйгүнүң, жол киргизгөн Кудай сөзүн айтып элге жүргүнүң. Жаңсап колду берсем белги, бек болгунуң азбагын, бийиктиктин улуу көчүн алдыңа бүт таштадым. Сенин тилиң, сенин сөзүң дүйнө жүзүн сагынтаар. Жүргүн азыр, көргөзөйүн улуу жолду багынтаар», – деп ээрчитип, Муса барды бийик тоонун астына. Мухаммедке жол көрсөтүп барган кезде ташкынга дарыядай ойлор келип, кулга айлантып баратты. Кумарданган Мухаммеддин сөзү элди каратчу. Жандырмагын таба билсең Муса айткан сөздөрдүн, ыйыктыгы мына ушунда, ниетин адам өзгөртсүн. Жамандыкты кабыл алып, арсыз жолду басышса, жакшылыкты сүрүп артка, көрдүн оозун ачышса, жер бетинде топтолот го ыпластык издери, адалдыктын сүрү калбай качат бизден көздөрү. Ошондуктан бийик болгун, азгырыкка шашылба, арамзаны жок кылгының бул жарашат баатырга. Бакыраң көз, келишимдүү Мухаммеддин саптары байкалбастан жетти элге аалам жазган каттары. Кылкыяктын добушунан кыялданган үн келет, кубаттанып бал жегенсип көөнүң сермейт керемет. Бууракандап келген суроо адам атын айттырат, азгырыкты сүрөп четке, жакшылыкты арттырат. Куугун салба, иш оңолсун, курмандыкты чалалык, Кудай жолуну бийиктиктен талбай издеп баралык. Билесиңби, о Мухаммед, аалам берип тереңин, жазган каттар жер бетинде элге дайым керегин. Муса айтты: «Уулум Мухан, бек болгун, Кудай айткан улуу сөздөр оюңда көп топтолсун. Жеткире бер калың элге, жардам берет Жараткан. Жакшылыкты арттыра бил, дүбүр чыкса тээ арттан. Сунам колду, салкын болуп салмак ойлор топтолот, сен жөнүндө дүңгүрөтүп бүт дүйнөдө сөз болот. Тууган журттун баатырлыгы айдайт баарын кысмакка. Мухаммедим балапан деп кайра кайра сөз айта. Журт безерлер эл ичинде азезилди көздөгөн. Тукум курут кылсаң болот жамандыкты көп менен. Урмат кылгын эл жериңе, көтөр бийик башыңды. Баатырдыктын чегиндесиң, алгыр куштун асылы. Жылдар жылга өткөн кезде кылым келип тогошуп, журттун ичинде сөздөр жүрөт айткандарын колдошуп. Булукпагын кыялыңда баатыр болуп ашынган. Адилдиктин сызыгы ушул китебиңде жазылган», – деп алдына Мухаммеддин китеп таштайт барактап. «Жазууларын окуп көргүн мен кайтканда ыраактап. Ырлар менен түшкөн сырлар, ал Курандын аяты, кубулжыган назик үнүң сулуулукту жаратты». Жума бою ойлоп жатып, Мухан түшүп азапка, көңүлүндө бакыт турду толуп ташып сапатка. Дайра сырын чече билчү тагдырларда чек барбы? Табышмагын салса Кудай, айтылар кеп көп дагы. Кеп төркүнү ушул тура, Кудай сөзү айтылмак, керемети бул толкундун жер бетинде жазылмак. Толкунданып чар тарабы, Мухаммедден үн чыкты, буулгансып үзүл кесил көптөн кийин унчукту. Жылдан жылда, жылдар жылга алмашканда ушул сөздөр жазылса, эл арасы кабыл алып, Кудай сөзү айтылса, мен ыраазы түбөлүккө. Сайдым башым элиме, саргайганча кызмат кылам арнап бакыт жериме. Ааламдын чырагы бар, Кудай өзү жараткан, ыйыктыктын бийиктигин алып жерде бараткан. Мухаммедден сырлар чыгып, эл ичине таркады. Эдиреңдеп турган балдар таңыркады, чаңкады. Мухаммедден сыйкыр сөздөр ойноп жатып башымда, оозанышты Алла деген ыйык сөзгө жакында. Ыйыктыктын нуру тарап, Мухаммедде салтанат бийик жүрөк, ой барса карайт аны чартарап. Намаз окуп, кудуреттүү сөздөр айтып кубанса, саймаланган жашыл жээктен сүйүү барат узата. Мухаммедде арман барбы? Карады ал жан жагын, ажайып кооз тагдыр ушу салчу журтка салмагын. Мухан жүрөт кебелбестен айтып дүйнө сырларын, келишимдүү татына жүз көрчү нени ырдаарын. Аял заттын аппак жүзүн сыйлагыла бүт баарың, ата тегиң түптүү болсун, билгин оюн кырларын. Сыймык менен атай билип аял затын ардактап, Мухаммеддин жан жөлөгү калган сөздү бүт жаттап. Сүрөсүнө төмөнкүнү кайталайбыз, салабыз, каранынан мээрим издеп, Кудайга биз барабыз. Куран сыры айтылганда тунук сөздөр жазылмак, кайталасак Куран сырын, төмөнкү сөз айтылмак. Куран деген бул ыйыктык, ал жараткан сөздөрү, жер бетине жиберилген сырларынын тизмеги. Адамдардын пейли тарып азайсын деп айтылган, адамдардын пейли тары азайсын деп айтылган. Салмагы чоң даанышман сөз бирден терип жазылган. Ардактагын аял затын, кенендигин салаарсың, асылзада аялдардын жыпар жытын алаарсың. Күндөп түндөп сүйө билип аял затын ардакта, ал азыгың, эне сүтүң, махабатың бек сакта. Мухаммеддей баатыр барбы эне сөзүн айта алган, эли журтун бийиктетип алды жака алып барган? Сулуу сулуу кыздар жүрөт, Мухаммедти жактырат, пайгамбарды сүйгөндөрү күлмөңдөшөт шатырап. Жубайлыкка алчы тандап, сулуулардын ичинде арзуу салып, бир перизат кире берет түшүнө. Аян берген кандай түштөк Мухан барат санааркап, жалжылдаган кара көздү кароо кандай ырахат. Арадан көп айлар өтүп, жылдар жылып ыраактап, көргөн түшү төп келгени Кудайга миң рахмат. Перизатты жер үстүнөн тапты Мухан жактырып, аял заттын жыпарлуусун төшөгүнө жаткырып. Бир топ убак өткөн кезде таң тамаша жыргалда, дүңгүрөгөн той тойлонуп жүрдү эли майрамда. Аткарылып ар бир сөзү даңкан салып барганда, мүшүркөбөй капак ачып, көңүл чардап турганда. Аял затын ардактачу куюлушкан мээринен, таттуу сезим жалбыртачу көңүл менен берилген. Алтын сымал нурлар чачып, бир караштан ыктаткан бул татына кыздын өзү Мухаммедке ыр шам жан. Асыл жарым, күнүм менин, жубайым деп сыланат. Олоң чачы колго оролсо, көздөр карайт сугалак. Мухаммеддин тапкан жары, ардактуусу, сүйгөнү. Аял заттын эң асылы, бактын ачкан түрлөрү, бүрлөрү. Ушул кызга берилгени таттуулугу жыпар зат. Табышмагын таба билсең, кайрат сүрөйт дамамат. Аппак назик мөл жүзүнөн ак тамагы бүлкүлдөп, Кош калектен нур чачырайт, сүйүү издеп түркүмдөп. Шыңгыруу, күлкү үн салганда, жүрөк барат козголуп. Баатырдын да эң баатыры жанар, жанат өрттөн чок болуп. Тилегинде көксөй турса сүйүү салган табигат, роза гүлдүн чырайынан көлкүп эрийт жашыл бак. Жумшак жибек жамынган ал карайт элди сыдыра, кабагынан нур төгүлткөн бул перизат бал тура. Маңдайымда асыл жарым, сүйгөнүм деп актамак, сүйүктүүсүн бек кучактап Мухаммедте салтанат. Ак кайыңдай буралган кыз жыпар чачып уялткан, жигит өрттүү болсо дагы бир караштан суналткан. Татынакай, назик, таза, аппак жүзү керилген, арзуу айтып ушул кызга аяалам да берилген. Ничке колу кылдат ойноп, мукам үндүү мубарак, музыкага журулушса, жүрөк дирт дирт муунат. Бул перизат кандай мөлтүр, тунук, назик суйсалат. Арфага кол ойноткондо термелишет көп араб. Бул кыял кеч кайдан келген, жан жыргалы төгүлгөн, үлпүлдөгөн көйнөк кийген, көкүрөгү көрүнгөн. Көөнүңдөгү махабатты арнап турсаң мөлтүлдөк, чырайы күч периштеден ак сүйүүлөр төгүлмөк. Жоорукан ичин ачып көрчү, кандай сулуу перизат, суналганда ак жибекке кароо өзү ырахат. Аппак жуурат, назиктиктен тилиң калат күрмөөдөн, искегенде бал тамагын, чыгуу кыйын түрмөдөн. Оозун ысык жалын чыгып, азга турса кыналып, балкымаксың коргошундай жатсаң жакын суналып. Кымгууттукту сүйбөгөн кыз салкын төрдө олтурат, санаалашы келген кезде көңүлүндө шам чырак. Перизаттын накта өзү айдан түшкөн нур сымал, таңдан кечке айтсаң бүтпөс табигаттын бурчу ал. Бул перинин атын атап турган кезде Мухаммед, күлмөңдөгөн тунук көздөн аруу тилек төгүлөт. Аппак жүздүү перизатым, Айшам менен чырагым, тандап сени сүйгүм келди, көңүлүмдө турагым. Кудай берген тазалыктан нурлар толуп жаныңа, дүйнө ажайып болсо экен конуп булбул шагыма. Суктанамын турпатыңа, суктанамын чачыңа, сулуу көзүң татына жүз, акыл маңсың казына. Мухаммеддин чар тарабы ыйыктыкка жуурулуп, бапес деди бул перини арзуу айтып суурулуп. Жанга шерик махабаттан маңдай жарып кубанды, балакатка жеткен кызда эңсеп аны турабы. Бул укпагын асыл жарым, жаркын күнүм, жарыгым, жан жыргалым, о сүйүктүүм, эч алмашпабыз ынагым. Мен жаныңда болгон кезде бооруңа тарт кубангын, белден белес ашкан кезде жөлөк болор убагың. Мына ушинтип Мухаммеддин махабаты артылып, Айша менен жан жыргатты көшөгөгө жашынып. Аткан таңдай тунук жүздөн келип турса сулуулук, кереметтүү дүйнө коштойт махабатка жуурулуп. Жан кубантар сүйүү болсо эки адамда бир тилек, ишке ашып кумар сүрөйт баалуулуктар түн жиреп. Мухаммеддин ою артып, махабатка ширелип, аял затын ардактады, эми ишке кирелик. Таңдан кечке эл аралап, жайып ыйык санатты, айтып жатып келген сөздү мындай ырды жаратты. Алла Таала айтты бизге: адам нуру тазарсын, адам деген бийик болот, көөнү тездеп жашарсын. Көмүскөдө калпыс иштер таратпастан токтотсун, жамандыкты алыс сүрүп, жакшылыктар топтолсун. Азаматтар, ишке кириш, адалдыктан качпагын, каниет кыл бул жашоого, арам жолду баспагын. Сунуп колун аалам айтса, Кудай ырды жаратса, кудуреттин бийиктигин эл ичине таратса, эл да муюп кабыл алып, Мухаммедти ээрчиди. Мухаммедтин улуулугу керт башынын эмчиси. Ооба, туура, пайгамбардын ыйыктыгы ушунда. Кудай сөзүн айтып жатты кең Аравия журтунда. Калк ичинде капырлар бар, кимдер ага кирмек деп. Мухаммедден сөздөр чыкты, жүзүн анын тилмек деп. Каапырлар деп аталышат Кудай сөзүн укпаса, кудуреттин бийиктигин сезбей, ыйык тутпаса. О адамдар, алыс болгун каапырлыктан качкының, Теңиримдин айткан сөзүн ыйык тутсаң тактыгың. Мынушинтип айлар өттү, жылдар өтүп кут казды, жамандыктан арылышып, таза жолду бут басты. Сыр сандыкты ачкан кезде жүзүм барса албырып, Мухаммеддин сөзүн уктум сүйүү чачкан шам кылып. Татына өң тунук назың чырмап алды канчаны, чындык жүзүн көргүм келет бактым менин таңдагы. Билем сенин жер бетинде аалам катын жазганың, адалдыктын сырын айтып, адам көзүн ачканың. Мынушинтип Мухаммедден келди мага көп сырлар, кечээгинин машакаты, бүгүнкүнүн бул ырлар. Айттым сырын азытканын, адам жолун торгоорун, жомок болгон Мухаммеддин жерде баасы болмогун. Тээ мурунку өткөн заман адамдарды карыткан, Мухаммедден баар алган жанып турчу жарык шам. Урмат кылгын, о адамзат, Мухаммеддин айтканын, Мухаммеддин жер бетинде бийик болуп басканын. Жазган жазуу, калтырган из чагылгандай жарк этсе, күдөрүмдү үзбөй келем Мухаммедден канча эсе. Келген сырлар, жазылган ыр жаакташпай угалык. Жандырмагын таба билсең, жашоо барар тынчтанып. Саамай чачым дирилдесе, Мухан барат от болуп, туш тараптан келген өрттөн көөнгө тунук шат конуп. Сырларыңды айта билип, жомок кылам ан сайын, жоодураган көзүм көрдүм жакын жерден ардагым. Андан бери нелер болду, кандай суулар акпады, жашыл токой өнүп чыгып, сулуулуктар ташканы. О кутман журт, уккуң келсе, айтам сырды талбастан, мурункунун бул жомогун жер бетине жармашкан. Кайберендин изи калса жерде басып өткөн соң, жомок болгон Мухаммеддин артынан кеп кеткен оң. Кунуң сенин бийик болгон, о Мухаммед баатырым. О жалкының жакшылыкка ошондуктан чакырдым. Тунук жүздүн назы бар деп айтып жаттың өзгөчө. Кууратпагын, сарбайтпагын, ардактай бил ар качан. Жомок болгон Мухаммеддин кайсы жагын албайын, таттуу шаңдуу сүйүү келет, кучак жайсаң ар дайым. Туушкан журт, кыргыз эли, кымбат бекен сезимде, Мухаммеддин келген күнү дале менин эсимде. Бал жуураттан ичкен кезде бал тамызып сүйлөй бил, баатырын сырын айткан кезде санжырага үндөй бил. Жандай басып жүзүм.